Бул бөбөктүн жоругу элдин мактоосуна татыды. Алан Талгатов шаар тазалаган айымга жардам берип жаткандагы тартылган сүрөт социалдык тармактарга тараган. Анын жашы учурда 3 жаш 8 ай. Апасы Адина Жолдошованын айтымында, уулу көчө шыпырып жаткан кызматкерди көрүп, жардам берүүнү чечкен. Ал күнү атасы менен жумушунда жүргөн. Эжелердин шыпырып жүргөнүн көрүп, дүкөндүн шыпыргысын алып чыга калып, жардамдашыптыр. Эжеге «Сиз бул жакты, мен бул жакты шыпырам» деп бөлүп берип коюптур. «Үйдөн дагы мага жардам берет, тамак жасашканды жакшы көрөт», — дейт ал. Адина Жолдошова белгилегендей, Алан адамдарга бат аралашып, бат тил табышып кетет, өз оюн дайым ачык айтат. Милиция, тез жардам, өрт өчүрүүчүлөрдүн унаасы менен ойнойт. Ошондой эле бокс менен машыккандарга кызыгып келет. Бул иши үчүн Аланга шаардык мэрия тарабынан белек катары оюнчук унаа берилди.